Ассалому алейкум, урматтуу Универсал базар YouTube каналыбыздын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр. Достор, биз бүгүнкү чыгарылышта ушул Ноокаттын Кыргыз Ата айылдык аймагындагы көтөрмөдөн бүгүнкү чыгарылышта Тилек балбандан бир келишкен, алдыбызда турган ушул тору кашка ат сатууга чыгат экен. Сиздерге бир толугураак маалыматын жеткизүүгө келдик. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Бүгүнкү чыгарылыш тууралуу анда Тилек бир кыскача маалыматын берет, сиздер менен чогуу көрөт экенбиз. Тилек, ассалому алейкум. Ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы. Кел, көрүшүп коелу. Ден соолуктар жакшы, укам? Тынчсың. Тынчсыңбы? Аттын чоңу минипсиң, а, иншалла, а? Аттын жакшысы келди. Жакшысы келдиби? Машалла. Биринчи эле жаш тууралуу айта бер анда. Жашы эки асы, 5 жашар. 5 жашар, эки асы. Ооба. Эки асы, а? Эки асы. Тилек, кайсыл жактан келди эми бул? Мойну башы узун, бир ортодо туруп бере турган аттай. Будён. Породасы будёнский. Бастыра берчи, кандай да, бастыра бер аттын. Достор, шатаяктарын көрдүңүздөрбү? Мойну башы узун, бою дагы бийик ат экен, будёнский породада экен, достор. Тилек, качан келди эми бул? Бул аз эле болду келгенине. Келгени жакында эле келди. Жакында эле келди. Ошондо. Бир эки аралатып койдук. Аралатып койдуңар. Жакшы бардык. Кириштери жакшыбы? Кириштери жакшы. Жаныбар, мойну дагы узун. Кылып алат алган адамчы. Ортодо калкый турган ат окшойт, а, жаныбар, а? Кудай кааласа. Башы да тола. Тола, мойну дагы узун, достор, мынакей, машалла. Тола. Үстү толобу, мингенде өзгөрөбү, жаныбар? Мингенде. Бою канча чыгышы мүмкүн? Бой 65ке өлчөп алат. 1,65ке өлчөп алсын, а? 1,65. Жакшы. Таза чыгат. Үйүргө койгондор кандай болот эми? Үйүргө койсо кандай болот? Үйүргө коюп көрбөдүк бизчи. Үйүрүн. Бизге жакында эле келди. Туурусун айтыш керек. Россиядан тууру келди деген, а? Ооба. Келди, үйрөттүк, бир эки салып көрдүк. Салып көрдүңөр, жакшы чыктыбы? Жакшы. Жакшы, бастыра бериңиз экен. Мына, достор, келишкен тору кашка, будёнский, мойну башы дагы узун, чоң ат экен чындыгындачы. Анан жеринен көрүп келип, атты текшерип алсаңыздар дагы болот. Аттын ден соолугу кандай, Тилек? Ден соолугу, жеп ичиши жакшы. Жеп ичиши баары жакшыбы? Баардыгы жакшы. Мына. Эме шишик пишик. Жаныбар. Айып жери жок. Абактуу ат экен, а, кашка абагы келишкен. Көкүрөктүн кеңдиги, достор, мынакей, көрдүңүздөр. Буту колу тазабы? Мына карда бир аз. Таптаза. Буту колу таза, а? Жок. Кара туяктар окшойт, жаныбар. Ооба. Мына кире сал экен, а, алдыңкы оң буту, аркаңкы сол буту, достор. Мүнөзү кандай, мүнөзү? Өзү колго жоош. Колго жоошпу, кармаганга жоош? Колго жоош. Бир кагып койчу жаныбарды, тез тез. Мына, достор, аяктары жеңил, тез ат экен. Бир эки улактан бери дем алып турат. Чаппай эле, ушундай эле чыгарып коелу. Үйүктүрбөй эле. А, неме, көп туруп калды деген, а? Ооба. Суутун келтириш керек дагы. Дагы суутун келтирип. Кичине минип, андан кийин чабыш керек туура. Ооба. Негизи, Тилек, ошол атты алиги бир аз семиз маалында Айнытып чаппаш койбой. керек экен, айнытып албайлы чындыгында. Бунун кайманаты кандай эми, Тилек? Кайманаты Туран. Турон. Туран деп. Турон, а. Мына, достор, турондун эме, сиздерге бир баасын айтайлы. Тилек бир эли сурай турган баага коюп берем, бир келиштирип. Бул өзүбүзгө да жакшы пулга келди. Келиштирип коебуз ценасын дагычы. 5200 деп коебуз. А, 5200 доллар, кеми бар, а? Кеми бар. Айтылган баасынан кеми болот, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Минип көрүп, жактырып, баалашып кетебиз. Баалашып, а, соодалашып көрөсүздөр. Жакшы, анда, Тилек, соодаңы берсин, укам. Бир жакшы клиенттер келсин. Рахмат. Ат алам дегендер, достор, балким үйүргө ат алам дегендер дагы көрсөңүздөр болот. Сыны дагы келишкен. Арка жактар. Чат аяктары дагы келишкен, мынакей, чат аяк, көкүрөк. Баасы 5200 доллар, айтылган баасынан кем болот, соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Көрүшүнгөнгө чейин, достор, аман туруңуздар.